Азыр кытапта биз бул жерде жалпы 7 областтан чогулган этнобазарда турабыз. Бул жерге ар кайсы областтын өнөр адамдары өздөрү кайсыл буюм тайымдарды жасаса же болсо ыр күйлөрдү, чыгармачыл чөйрөнүн өкүлдөрү, бардык тармактын өкүлдөрү келип катышууда. Алар бүгүнкү күндө эртеден кечке жалпы буга чейинки көрсөтүлгөн 9 сынактын түрү боюнча жалпы өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулашат. Kanca yıldar boyu uşul emgektin artı menen özlerinin önerlerin başka ellerge tartulap gelgen ulu insanlar menen sülüşöz. Azır kitapta 63 yaştağı Gülmira Ejekeus bu derde attın jal arkanından türdüğü kıl arkanlar deşip oşol menen kol önerçülük menen alekten etken. Ece bu iş menen kanca yıldan beri alekten etsiz kimder satıp alışat, kaysıl çöyrügü siz yasağan kıl arkanlar ötümdüğü bolu esepteled. Мен бул кыл арканды деген, азыркы ушул тапта деген 83 жаштагы өзүмдүн Молдагазиева Кеңешкан апамдан үйрөнгөм да. Ал киши үйрөнүп калды ушуну үйрөткөнүнө мен 45 жашымдан баштап үйрөндүм ушул кыл арканды. Ошондон бери мынакей ушул кол өнөрчүлүктү эки жака көп алып барып жүрөм да. Бүгүн маанайыбыз абдан жакшы. Биз бул жерден чоң ийгиликтер менен кетүүгө бел байлап атабыз. Бизде ушул атайын кароо сынактын жобосу алдын ала берилген. Ушул сынакка даярданып келгенбиз. Албетте биз ушул сынактарда ийгиликтүү бир орундарды алабыз деген жакшы үмүттөр менен турабыз. Азыркы кезде унутулуп бараткан буюм тайымдарды жасаган апалардын жанында турабыз. Мына ушул жаш козунун, улактын терилеринен жасалган азыркы 4 бурчтук отургучтарга бүгүнкү күндө суроо талап кандай? Канча жылдан бери ушуларды тигип эмгектенесиздер? Булардын өзгөчөлүктөрү кандай? Бул бара-бара биздин элибизде бул унутулуп кетип атат да жаштардын арасында. Себеби паркы жок болуп мындай нерсени кыйын жасаш да кыйын да буну. Ошондуктан булар кыйындыгынан эмесчеби жасашпайт дагы эмеспейт. Бирок чындыгында келгенде бул аябай эме экологиялык жактан таза, анан кийин бардык таза койдун, таза козулардын терилеринен ашатылып жасалат. Муну жасаш да өтө кыйын, аябай майда иш. Дастаркон боюнча тамак аш азыктарынан болгон сынактарда 7 областтын бардыгынын жайыл дастаркондоруна кирип чыктык. Анын ичинен Ош шаарынан келген дастаркондо өзгөчө жайылган, буга чейинки унутта калып бараткан архаизм тамактары бар экен. Мына бул жерде болсо 4 кат эт бирдей жасалганына, төө тукум деп жасалган эткен. Бул жерде эң биринчи төөнүн эти, жылкынын эти, уйдун эти, койдун эти, анын ичинде улакткы, андан кийин бөдөнөнүкү, бөдөнөнүн ичинде бөдөнөнүн жумурткасы катылып катталып жазалат экен. Андан сырткары бардык жерлерде мына көжөгөлөр турат. Атайын келген жаш келиндерге арналган эттер, ошондой эле сүйүүсүн арнаган жаш жубайларга, аны менен катар мурда муздаткыч жок кезинде мындай карындын ичине эттерди салып жасаган негизги унутта калып бараткан кыргыздын тамак аштары бүгүнкү сынакка коюлган. Жаштарыбызга бизде мол күт менен айланышып сармай алганбыз да. Ошону көргөзгөн келдим. А бул деген мурда эми апаларыбыз айранды пышып туруп, анан сармайын алып, анын пышмасын курч жасаган. Азыркы кезде эми сепаратор, сүт машиналары чыгып ошо менен иштеп калды. Ошентип эгемендүүлүктүн 31 жылдыгына, аны менен катар Байтик Баатырдын 200 жылдыгына карата арналган майрамдык иш-чара жыйынтыкталды. Жалпы болуп 7 областтан, Ош, Бишкек шаарларынан 20 миңден ашык жарандар келип жогорку уюшулгандыкта бүгүнкү майрамдык салтанат өттү десек болот. Ага жалпы улуттук тамак аштар, кийим кечектер, буюм тайымдардын, спорт оюндарынын сынактарынан сырткары Кыргызстандын аймагында жашаган 80 ден ашык улуттардын ар биринин өкүлдөрү келип өздөрүнүн өзгөчөлүктөрү тууралуу чыгарды.
шығармачылықтары қада салты менен таныштырышты. Мындан ары ушундай эле демилгелер облыстар аралык ынтымак рашкерликти бекемдөө максатында башка аймактарда дагы эгемендүүлүктүн башка юбилейлик даталарын өткөрүү иштери демилгеленди. Элиза Нурматова, Рыскелди Көкүлбеков, Фалато 24, Чүй облусу.